بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу бир туугандар, мына бүгүн дагы биз Рамазан ичинде өзүбүздүн уктуруубузду көрсөтүүбүздү эфирлан жатабыз. Эске сала турган жагдай, техникалык себептерге байланыштуу бүгүн 24-дан биз түз эфирден сүйлөй албай калабыз. Бирок ошол эле учурда биз Facebook-тан, онлайн баракчабыздан, Марал FM-ден, Насат Медиадан көрсөтүп жана өзүбүздүн Марал FM-ден адаттагыдай дүйнөнүн бардык тарабына чыгуудабыз. Урматтуу бир туугандар, бүгүнкү биздин сөзүбүз бул Рамазан айында түндөрү, кечелери окула турган таравих намаздары, тахаджуд намаздары туурасында болмокчу. Орозо туткан адам ошол орозо кармагандан сырткары дагы ошол Рамазан айы ичинде ошол түнү менен боло турган сүннөт болгон таравих намаздары бар. Мына ушул намаздарды окуу кандай касиетке ээ деген маселе. Анткени кээ бир адамдар ушуга маани бербей коет. Анткени кээ бир адамдар балким билбейт дагы ушуну. Ошондуктан балким үйдө болсо деле ошол апаларыбыз, эжелерибиз, кээ бир туугандарыбыз ошол үйүндө дагы ошол таравих намаздарын окуй турган болсо, буларга эбегес чоң сооптор жазыларын эч кандай күмөнүбүз жок. Азирети Абу Хурайра радиаллаху тааля анху айтат, кана расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ирагибу фи киями рамазана мин гайри ан ямурахум би азиматин. Пайгамбарыбыз алейхиссалам адамдарга милдеттүү кылбастан туруп ошол таравих намазын окугула деп аларга кызыктырып айтат эле, аларга үндөйт эле дейт. Адамдарга милдеттүү кылбастан туруп милдетти кылбайт эле, бирок ошол эле учурда аларды ошону аткарсаңар жакшы болот деп ошого үндөйт эле дейт. Жана айтар эле дейт: мен кама рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин дамбихи. Кимдир бирөө рамазан айында түнү менен жаңкы тахаджуд намаз окуса, таравих намаз окуса, ыйман келтирип ушуну пайгамбарыбыздын сүннөт экен деп ошого сооп берилет деп вахтисабан жана ошондон акыреттик соопторду үмүт этип ушул дүйнөнүн жакшылыгын жана акыреттин жакшылыгын, өзүнүн бактылуулугун мына ушул таравих намаз окусам, тахаджуд намазын окусам Кудай таалам сооп берет деген жакшы үмүт менен окуса, гуфира лаху ма тақаддама мин дамбихи, өткөн күнөөлөрдүн баардыгын Кудай таалам кечирет деди имам Бухари. Имам Муслим ривайат кылып, ал эми имам Ахмадтын ривайатында ва ма тааххар, жана кеч калган күнөөлөрүн дагы кечирет деди. Алымдар айтышат, бул өткөн күнөөлөрүн кечирет деген макул, бирок кийинки келе турган күнөөлөрүн кечирет дегенди кандай түшүнсөк болот десе айтышат, эгерде кимдир бирөө тахаджуд намаздарын, таравих намаздарын окуса, мына ушул адам чоң күнөө кылгандан сакталат дегенди айтышат экен. Урматтуу бир туугандар, демек таравих намазын окуганда келе турган күнөөлөр кечирилет деген сөз чоң күнөөлөрдү кылгандан Кудай таалам тосуп сактап сизди оомат берип мындай чоң күнөөлөрдөн алыс атканга Кудай таалам өзүнүн буйругун берер экен. Мына ушул хадис. Андан сырткары, урматтуу бир тууганым, дагы бир хадис бар. Бул хадис дагы ошол азирети Абу Хурайрадан ривайат кылынат: анна расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям закара рамазана бифадлихи аля шухур. Пайгамбарыбыз алейхиссалам күндөрдүн бир күнүндө Рамазан айынын пазилетин башка айларга караганда канчалык экендигин баса белгилеп көрсөтүп кетти деп, мындай деп айтты дейт: мен кама рамазана иманан ва ихтисабан хаража мин зунубихи ка яуми валадатху уммуху. Кимде ким рамазан айын тахаджуд окуса, таравих намаздарын окуса түнү менен, ошол 20 аракет окуй турган болсо мисалы үчүн, ошого ыйман келтирип, Кудайдын ошол сүннөт экен пайгамбарыбыздыгы, Кудайдын пайгамбарынын сүннөт экен жана ушуга сооп үмүт кылып, мындай бир эл көрсүн, кожо көрсүн, же бир курсак тойгузуп алдык эми физиатка болсун деп эмес, балким сооп үмүт этип, мына ошондон күнөөлөрүм кечирилсин деп тилек кылып тахаджуд, таравих намаздарын окуй турган болсо, анда ушул адам энесинен төрөлгөндө кандай күнөөсүз болсо дал ошондой күнөөлөрүнөн жуулат деп имам Насаи, урматтуу бир туугандарым, ривайат кылып бизге айтып берди. Урматтуу бир тууганым, мына ошондой эле ошол хадистердин айта турган болсок, урматтуу бир туугандар, азирети Абу Саид ал Худри радиаллаху тааля анху айтат: ани набии саллаллаху алейхи ва саллям мен саама рамазана
وعرف حدوده وتحفظ بما ينبغي له أن يتحفظ كفر ما قبله. Бул имам Байхақидин риваят кылган, Ибн Хиббан риваят кылган хадисте Азрет Абу Саид Худридан пайгамбарыбыз айтат: кимде-ким Рамазан айынын орозосун кармаса, бир айлык орозону жана ошол айдагы чек араларды билсе, Рамазан айында андай мисалы үчүн арам иш кылбаш керек, айрыкча тамак жебеш керек, суусундук ичпеш керек, үй бүлөлүк жубайлык мамиледе болбош керек, төшөк маселесинде деген сыяктуу ушак айтпаш керек, гыйбат сүйлөбөш керек деген сыяктуу Рамазандын чек араларын жакшылап билип, ошону кармай турган болсо жана сактана турган жерден сактана турган болсо, анда өткөнкү күнөөлөрүнүн баардыгын Кудай Таала кечирет деп айттырмакты бир туугандар. Андан кийинки Салман аль-Фариси Радиаллаху Таала анхунун дагы бир керемет хадиси бар. Ал хадисте Салман аль-Фариси мындай деп баяндайт: Хатабана Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям фи ахири яумин мин Шаабана. Шаабан айы бул Рамазандан мурдагы ай, Шаабандын акыркы күнү. Акыркы күнү пайгамбарыбыз бизге чогултуп хутба айтып мындай бир маселе айтты дейт: Я айюханнас, о адамдар, о калайык калып, قد أظلكم شهر عظيم مبارك. Силерге берекелүү улуу бир ай кирип келди. Шахрун фихи лейлатун хайрун мин альф шахрин. Бул ушундай бир ай, ушул айда бир кадыр барктуу түн бар, ошол түн миң айдан жакшыраак. Бул ай, ушул айдын ичинде бир түн бар, ошол түн миң айдан дагы, 84 жылдан дагы жакшыраак. Шахрун جعل الله صيامه فريضه. Аллах Таала мына ушул айдын Рамазан орозосун кармоо, орозосун кармоону парз кылып койду. Ва кыяма лейлиге татауан жана таравих намаздарын сүннөт кылып койду силерге дейт. Мен тақарраба фихи би хасулати мин аль-хайри кана каман адда фаридатан фи мансифи масиваху. Кимдеги мына ушул айда Кудай Таалама бир нафил ибадат менен жакындай турган болсо, Рамазандан башка убакыттагы бир парз ибадатты аткаргандай соопко ээ болот деди. Эгерде сиз эки рекет намаз окусаңыз, нафил намаз Рамазан айында, Рамазан айынын шараф урматына, айкөлдүгүнө жараша сизге жөн күндөрдөгү эки рекет багымдатты мисалы үчүн парзын окугандай соопту Кудай Таалам жазар экен. Ва ман адда фи фаризатан фихи كان كمن أدى 70 فريضة في ما سواه. Алем кимдеги Рамазан айында бир парыз аткарса, бир зекетин берсе, же бир намазын окуса, урматтуу бир тууганым, анда жөн күндөркү 70 парыз аткаргандай соопко ээ болор экен. Мисалы үчүн сиз зекетиңизди бердиңиз, 1000 сом берсеңиз, жөн күндөрү 1000 сомго 1000 соп алсаңыз, 1000 сомдук соп. Алем Рамазан күндөрү берген 1000 сомдук зекет, урматтуу бир тууганым, 70 1000 сомдук соп алар экен. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, муну мусулмандардын көпчүлүгү Рамазан айында зекеттерин көп бергендегиси, ошол айдагы пазилеттилешип калсак, дискаунт деп коет мынагу жанагыдай магазиндерди арзандатуу деген ошол сыяктуу, бул жерде кымбаттатуу болот дагы, сооптор кымбаттатылып берилет. Демек Рамазан айына туштап көп иштерди кылып калса абдан жакшы болот. Эгерде Рамазан айында мисалы үчүн бут кийим сатсаңыз, бир бут кийимди мисалы үчүн бирөөгө бере турган болсоңуз, зекет кылып же садака питир кылып, же орозо мындай бир белек кылып, анда 70 бут кийим жөн күндө берген. Эгерде бир жемпир бере турган болсоңуз, 70 жемпирди береке бергендей урматтуу бир тууганым соопко ээ болор экенсиз. Демек көкөнүңүздө кытта, көкүрөгүңүздө кыттай кылып сактап уютуп жүргөн жакшы ниеттериңизди ашыра турган сезон, мезгил мына ушул касиеттүү үстүдө турган Рамазан айы. Ва хуа шахру сабри. Рамазан айы бул сабырдуулуктун айы. Ва сабру фавабу аль жаннату. Ал эми сабырдуулуктун соову, урматтуу бир туугандарым, бул эмне бейиш деди. Ва шахрул муасати. Рамазан айы бири бирине кайрымдуулук боло турган, бири бирине жардам бере турган, бири менен бири тең болуп теңдеше турган ай деди. Ифтарлыкта, таравих намаздарда тең болобуз. Байлар кембагалдарга берип, биздин курсагыбызда тойгондо тең болобуз. Ач кадырын ток билбейт деп күндүздүн күнү баардыгыбыз ачка болуп, баардыгыбыз бирибиздин бирибиз кадырыбызды биле турган касиеттүү ай дагы мына ушул ай деди. Ва шахрун юзаду фи ризкил муъмини фихи. Ал ушундай бир ай, ушул айда момундун ырыскысы көбөйтүлүп бериле турган ай. Рамазанда мусулман адам, урматтуу бир тууган, ачка калбайт, балким кийинки убакыттарга дагы бериле турган ырыскыбыз мына ушул Рамазан айында иншаалла көбөйтүлүп берет. Демек орозо кармап, таравих намаздарды окуй турган болсок, чын ниеттен кармай турган болсок, Кудай Таалам ырыскыбызды көбөйтүп бере турган ай дагы мына ушул касиеттүү, берекелүү Рамазан ай экен.
من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه. Kimdegim kaysi bir musulmandın oğuzun açıra turgan bolsa oşol adamdı günöleri urmatlı bir turganım geçirilet dedi. Eğer de siz bir musulmanın oğuzun açıra turgan bolsanız sizin günöleriniz tögülüp geçirilir eken. Ve itka rakabatihi minennar cana özün tozoktan kutkarıp kalat. Özün tozoktan kutkarıp kalat. Eğer de siz orozonu gününde bir adamın oğuzunu açırsanız sizin günöleriniz geçirilip cana siz özünüzü tozoktan kutkarıp kalganga urmatlı bir turganım sebepçi bolgon bolor ekensiz. وكان له مثل اجره من غير ان ينقص من اجره شيء жана ошондой эле бир орозун ачса ошол орозо кармаган адамдын соовунун дал өзүндөй соов сизге дагы жазылар экен орозо ачылган адамга жана тигил адамдын орозосунун соовунан эч нерсе өзүнөн кемибей туруп дейт бирок мына ушул хадисти кээбир адамдар туура эмес түшүнүп алып демек бирөөнүн орозун ачырып койсом анда орозо кармабай эле соов кээ болорум туура урматты бир тууган соов кээ болосуз бирок рамазандын карызынан парызынан кутулбайсыз Anı karmak bir ümmenin ana kutulasız. Kalu ya Resulallah leysa kulluna yecidu ma yufattiru saima. O şunda suraçta o Allah'ın elçisi bizdin bardığımız ele kolumuzdan geliyor. Bizdin bardığımız ele adamlardan kursağın toyguzup anıgamda göp tamak bir albayız biz. Biz kembağal cardı adamız dedi. Fakale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yu'tillahu hâze thawaba men fattara saiman ala tamratin avala şerbeti ma'in av mezgati lebenin. Peygamber aleyhisselam aittı. Мына ушул ооз ачыргандын соовун деди кимдир бир орозо кармадан бир курма менен ооз ачырган болсо дагы деди же бир ууртам суу менен ооз ачырган болсо дагы же бир ууртам сүт менен дагы ооз ачырган болсо ошол ооз ачыргандын соовун кадимкидей Алла берет деди ва хуа шахрун аввалуху рахматун ва аусатуху магфиратун ва ахируху этху менен нар жана ушул айдын алгачкы 10 күндүгү ырайым айы Кудай Таалам бардыгына ырайым мээрим берет өзүнүн ырайымын чачат ва аусатуху магфиратун рамазандын ортоңку 10 күндүгү кечирим бул айда Кудай Таалам өтүп кеткендериңизди кечирет тирүүлөрүңүздү кечирет эгерде Кудайдын ырайымын ээлешип кала турган болсо Кудай Таалам кечиримине мына ушул эң жогорку бизге сый балким өмүрүбүздүн маңызы жашообуздун маңызы дагы мына ушул Кудай Тааланын ырайым мээримине илешип калууда турат ва ахируху этку менен нар жана акыркы 10 күндүгү бул адамдарга бериле турган мүмкүнчүлүк кандайча тозоктон куткарып калууга тозоктон өзүн сактап калууга берилген мүмкүнчүлүк тозоктон куткарылуу деп айтты вастакфиру фихи мин арба хисалин мына ушул айда 4 касиетти бекем кармангыла хаслетейни Turduğuna bihime robbakum. İki kasiyet, bu iki kasiyet menen özün örün jaratkan Kudayın ardı razı kılasınlar. Ve hasleteyni la gina abikuman huma. Alim iki kasiyet özün örgü ava menen suda ile gerek bulut dedi. Fe ammel hasletani letani turduğuna bihime robbakum fe şehadetu en la ilahe illallah ve testagfirunahu. Alimi özün örün robbun ardı jaratkan Kudayın ardı razı kılatırgan iki kasiyetin birincisi eşhadu en la ilahe illallah Allah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah degen kelimeni aytuğunlar cana Kuday Taala'dan günöğün ördün geçirilüsün tilep dua kılıp suranuğunlar. Ve ammel hasletani letani la gina bikuman huma. Alemi özün örgü hiç kanda andan muhtaç bolvay kala turgan. Aga daima muhtaç bolup tura turgan. Ava menen suda gerek bolgon iki kasiyet. Fateselun Allah al cennete bul Kuday'dan bir işte suragıla. Ve Tauzuna bihi minen nar cana o Kuday Taalan bizdi tozoktan saktay gör dep jalınıp jalvarıp surangıla. Ve men saqa saimen saqahu Allahu min havzi şerbeten la yazma'u hatta yedhulel cennete. O şunda ile Ramazan ayında kimdir bürü oruza karmagan adamdın susunu kandıra turgan bolsa anda Kuday Taalan o şol adamga menin avizimden su veret dedi. Havuz peygamberimizin aviz susu havuz susundan su veret. Şunçalık bir ortam su verilet. O şol adam beyişke girgen geçen taptakır çanko degendi bilveyt de durmaktı bir tuğanım. Muna uşul havuz hadisi mutavatir hadis iman geltir bizdin bardığımızga vacip olut. Kuday Taalam Ramazan ayın durmaktı bir tuğandarım günöller özün geçirilişin tilep dua kılıp beyişke çıkuğa ol oturgan hareketti görübüz abzel durmaktı bir tuğanım. Ramazan ayında tarnu menen uşağay tuğ menen ceiftarga çıkırgan cede konuk bolu kursak toyguzu menen anan bugün bunu onun tamamı jakşı oldu, hepten bunu jakşı oldu deyip o şentip aytıp aylanıp jürüy menen emes urmattuu bir tuugandarım. Balkim Ramazan ayında gövürök Kur'an
окуп, көбүрөөк салават айтып, намаз окуп, пайгамбар деген жакын болуп, тарабих намаздарга катышып аракет кылып калсак, мына ушул урматтуу бир тууганым жакшыраак болоор экен. Анткени Рамазан айында шайтандар байланат дагы биздин жакшы кылганыбызга көбүрөөк себепчи болот. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат Азирет Абу Хурайранын риваятында: "Иза жаа Рамазану футихат абвабул жаннати ва гулликат абвабун нари ва суффидат аш-шаятину" равахул Бухари ва Муслимун. Имам Бухари жана Имам Муслим риваят кылган хадисте Азирет Абу Хурайра пайгамбарыбыздан айтат: "Рамазан айы келгенде бейиштин эшиктери ачылат, тозоктун эшиктери жабылат жана шайтандар байланат" деди урматтуу бир тууганым. Ошондон колубуздан келишинче көбүрөөк ибадат кылып калсак, урматтуу бир туугандарым, мына ушул эң жакшы амал деп эсептелер экен. Кудай таалам баарыбызга Рамазан айды капа кылбастан тутуп алганды насип кылган болсун. Рамазан айында карапайым адамдардын орозосу тамак жегенден, суу ичкенден жана төшөк маселе, жыныстык мамиледен алыс болгон менен гана чектелет. А бирок Кудайга жакын болгон пенделер булардын көзү менен, жан дүйнөсү менен, булар ушак сүйлөбөйт, булар жаманды карабайт, булар энең байтал деп сөгүнбөйт, урматтуу бир тууган, булар уурулук дагы кылбайт. Булар эгерде сот прокурор болсо адилеттүү өкүм чыгарат, эгерде булар базардышты таразадан алдабайт. Анткени булардын колу дагы, буту дагы, көзү дагы, жан дүйнөсү, жүрөгү, тили, бүтүндөй мүчөсүнүн бардыгы менен орозо кармаган адамдар. Ал эми Кудайга жакын болгон эң мындай бир оолия заттардын орозосу, булардын жүрөктөрү да орозо кармайт, булардын пикирлери да орозо кармайт, булардын оюна жаман ой келбейт, булардын пикирине жаман пикир келбейт, булар бүтүндөй жан дүйнөсү менен Кудайга берилип орозо кармаган хавасул хавастардын орозосу мына ушундай экен. Кудай таалам баарыбызга жан дүйнөбүз менен, бүтүндөй дүйнөбүз менен, жүрөгүбүз менен, оюбуз, пикирибиз менен, башотубуз менен орозо кармаганды насип кылган болсун. Кудай таалам шерменде кылбасын. Урматтуу бир туугандар, биз түз эфирде Мораль FM'дебиз. Техникалык себептерге байланыштуу биздин 24 ТВ дүйшөмбүдөн баштап чыгып баштайт, урматтуу бир туугандарым. Ал эми биз түз эфирден бизди Мораль FM'де угуп турасыздар. Ошондой эле Мораль FM'дин интернеттеги өзүнүн сайтынан онлайн режимден көрө аласыздар жана Насат Медиада бизди көрө аласыздар. Урматтуу бир туугандар, биздин орозо күнүндө мындай көрсөтпөй турабыз, биздин демөөрчүбүз бул биздин адал тойбоз калбасалары, чучуктар, ошондой эле Пьер Кофе. Урматтуу бир туугандар, ушул күндөрү ифтарлык менен адамдардын курсагын тойгузуп, көңүлдөрүнө сүйүнүч берип жаткан чак. Ошондой эле тойбоз калбасалар дагы муфтият менен биргеликте адамдарга ифтарлык, ооз ачарлык берип өзүнүн майрамдыгын өткөзүп берди. Кудай таалам булардын баардыгына жакшылыгын жазган болсун. Алгачкы угарманга биз кулак салабыз. Урматтуу угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Бирге болсун. Менде бир суроо бар эле да. Ушул айдын февраль айында бир болсун дегенмен эле. Анан мындан бир 10 күн мурун аялы чечилип айтыптыр да. Менин жана инжил менен окуйм деп, жана библияны окуйм деп. Анан ал досум сураштырса, эгер өзүм намаз окуп эме кылса, анан бул кезде нике түшпөйт деп айтыптыр да. Ошо айыл дагы сиз телефонду койбой кое турсаңыз, инжил окуйт деген ушул башка динге кирип кеткендиги чын бекен же жөн эле бир адабият катарында кызык окуп жаткан бекен? Ошол намаз окуп деп эме деп ошо акырын баштаптыр да. Анан деди: "Жок, мен намаз окубайм, мен ошол эме библия окуп ушул динге ишенем" деп айтыптыр да. Ал адап атканга аракет кылсын, эгерде мусулман болсо анда кайрадан никесин жаңылаш керек болот. Бул деги айтканы туура. Бул кезде анда нике түшкөн эмес турбайбы? Ооба, эгерде мусулманчылык келип келме келтирсе, ошондо гана булардын ортосунда жаңадан нике кыюуга туура келет. Ал улуту кыргызбы? Улуту кыргыз. Ата энеси мусулман болуп келгендер да илгертен? Эгерде бул ата энесинен баштап жанагыдай поптордун үйбүлөсүнөн болуп, Иса пайгамбардан бери христиан дининде келген үйбүлөдөн болсо, анда нике боло берер эле. Ал эми мусулман болуп же мусулман элдерден чыгып анан барып башка динге өтүп кеткен болсо, булардын өкүм муртат болот дагы, алар менен мусулман ортосундагы кыйылган нике жараксыз болуп эсептелет. Келме айтып мусулман болгондон кийин никесин жаңадан кыюусу милдеттүү болот. Ал эми ал ага макул болбосо бул ажырашууга туура келет турбайбы анда? Жок, ажырашчу нике болуш керек го бир тууганым. Нике болгон эмес экен да анда? Ооба. Бирок төрөлгөн бала баласы болуп эсептелет, мусулман болуп эсептелинет, эгерде боюнда болуп калган болсо.
бактылуу болуңуз, Кудай Таалам ошол карындашыбызга хидаят берсин. Шундай эле азыр интернет булактарында ар кандай улуттун каймагымын деп интеллигенциянын өкүлүмүн дегендер ар кандай сөздөрдү жазып аткандары бар, теңелген жокпуз. Ошолорго да Кудай Таалам хидаят берип, Рамазан айында ыймандын даамын татканды Кудай Таалам насип кылган болсун. Кийинки угарманга биз кулак салабыз. Урматтуу угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум рахматуллахи баракатуху. Ва алейкум ассалам рахматуллах баракатуху. Мага же биринчиден ушул ыйык Рамазан айыңыз кут болсун. Бирге болсун жалпыбызга. Ушул баары ушул ыйык Рамазан айында баарыбыз бири бирибизге кан көрүшкө сизден. Амин, амин. Биз үчүн. Амин. Анан сизге бир суроом бар эле устат. Могу тарабих намазынын фазилеттери чын элеби же мындай интернет булактарын карап кетти, бул жалган эле маалымат дешипчи. Ошону сиздин өзүңүз сонун деген. Кандай фазилеттери? Ал даиф хадис. Биринчи күн, экинчи, үчүнчү күндө, отуз күндүн фазилеттери айткан хадис, бул достоверный эмес хадис. Бирок ансыз деле башка азыр мен окуп берген Бухари, Муслимдеги хадистер менен Рамазандын фазилеттери жетиштүү болот, урматтуу бир тууганым. Урматтуу бир тууганда, Рамазан айында айта кете турган маселе, кээде эркектер ошол көчөлөп эле ифтар кылып коноктоп жүрөт да, үйдө бала чака калып кетет. Ошондуктан үй бүлөдөгү уулдарыңыз менен кыздарыңыз менен чогуу ошол бир чайканага барыпбы, же болбосо үйдүн өзүндөбү дагы мындай бир үй бүлөлүк майрам кылып, жок дегенде бир эки күнүңүз болсо дагы бөлгөнгө туура келет, жакшы болот урматтуу бир тууганым. Мына биз дагы үй бүлөбүз менен уулдарыбыз менен кыздарыбыз менен баардыгы каникулга келген убакыт чогуу ифтарлык кылдык, уста кафесине барып өзүбүздүн борборубузду кыдырып көрдүк, ойнодук, тамашаладык. Анткени ошол үй бүлө мүчөлөрү дагы ошол Рамазан айындагы ифтарлык кандай болгондугун билиш керек. Жана ошондой эле кээ бирөөлөр интернет булактарында чубак ажы балдарын карабай койгон, таштап кетип калган деп уялбай жазып аткандар дагы бар. Буларга айтат элем, Кудай Таалам силердин ниетиңерди оңдосун. Бизде Кудайга шүгүр, балдарыбыздын баардыгы жакшы мектептерде окуйт, кыздары жакшы мектептерде окуйт, жашоого эч кандай ыраазыбыз, нааразычылыгыбыз жок, альхамдулилла. Анан кээ бир адамдар диндин душмандары, ошентип билип билбей балдарын кубалап жиберген, анан үйүндө жашабайт, балдарынын баарын коргулган, мынтыктап коркуткан деген сөздөрдү интернет булактарында бабам баймабай жазып аткандар бар. Эгерде кимдир бирөөнү бирөө доомат кыла турган болсо, ошол доомат кылган нерсе өздөрүнүн башына келмейинче өлбөйт, урматтуу бир туугандар. Эгерде кимдир бирөөнү сиз жалганчы деп айтсаңыз, ал жалганчы эмес болсо, анда сиз жалганчы болуп шерменде болмоюнча өлбөйсүз. Эгерде кимдир бирөөнү сиз сойку деп айтсаңыз, ал сойку эмес болсо, анда сиз сойкулук кылмайынча бул дүйнөдөн кетпейсиз. Ошондой эле кимдир бирөө ошол балдарын багып, жакшынакы кылып карап, бакыл жашап аткан болсо, балдарын, кыздарын карабай, мынтык менен коркуткан, анткен минткен өлтүрөм дегенде доомат кылып аткан болсоңуз, дал ушундай абал өзүңүздүн башыңызга келмейинче, балдарыңызды, кыздарыңызды кубалап кетирмейинче, аларга мынтыктака өлтүрмөйүнчө же өлтүргөнгө аракет кылмайынча бул дүйнөдөн кетпейсиз, урматтуу бир тууганым. Ошондуктан айтып аткан сөздөрдү, сүйлөгөн сөздөрдүн баардыгына өтө маани берип сүйлөш керек. Биз билебиз, мусулмандар журтчулугу шариятыбызды билебиз, динибизди билебиз, аткарып аткан ишибизди дагы билебиз. Урматтуу бир туугандар, биздин жашообуз шарият негизинде кетет. Кудайга миң мертебе шүгүр, шариятын жөн эч убакта чыккан эмеспиз. Албетте буга мусулмандар ишенбейт, бирок динден алыс кеткендер, эптеп эле мусулманчыга жаман келтиргендер, ушул айтып аткан дооматтардын баардыгы булардын башына келмейинче эгер тооба кылышпаса, анда аркы дүйнөгө узабайт, урматтуу бир тууганым. Дагы бир угарманыбыз бар, урматтуу угарман, кулак сизде. Алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Каттуураак сүйлөйсүзбү бир тууганым? Мен суроо менен бир айтыңыз, айтыңыз. Эртең менен ал күнү каза болуп калат, кийин тутуп бересиз. Эгерде ошондой мисалы үчүн сиздин сыяктуу абал болуп калса, ошол айыз келип калса, орозо бүткөнгө чейин орозодо убакыт өткөрө берет, бирок орозо жок деген сөз, ооз ачылып калды деген сөз, кийин айттан кийин бир күн кармап бересиз каза кылып.
Оо, анан дагы бир маселе мына календардагы сааттарга так караш керек. Анткени кээ бир адамдар айга карайбыз, анан күнгө карайбыз деп отуруп, азанчы уктап калат. Көбүнчө азанчылар мен 5-6 мүнөт кеч айтып аткандарын байкап калып атам. Ошондуктан колубуздагы муфтияттын календары бар, ошону кармай турган болсок, ошондо да так болгон болтурматты бир. Анан кээ бир молдекелер бар, туура эмес, жарым сатанда мындай дегендерге маани бербек эле. Алар деген кыяматка барганда мен жооп берем дегени менен жооп бере албайт, ал эмес сизге эмес, өзүнө дагы жооп бере албай калат урматтуу бир тууган. Ошондуктан Эшмат Ташмат дегендер сөзүнө кирип, мындай бир алжып калгандардын сөзүнө кирип, анан төрткө бар, бешке бар кооз бекиткенди анын кереги жок. Календардагы убакыт менен кармаш керек. Ал эми калгандар сизге эмес, өзүнө дагы кыяматта жооп бере албайт. Айтыңыз урматтуу бир тууганым. Рахмат, сизди тапканыңызга медресеге? Айтор, кандай болсо да Кудай таалам тилектериңизди кабыл кылсын, муваффака оомат берсин Кудай таалам, эч убакта жаманды көрсөтпөсүн, тилеген тилектериңизди, дүйнө акыретиңизди Кудай таалам кабыл кылып абат кылган болсун. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Угарман. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Бирге болсун, Кудайым кабыл кылсын. Жалпы Кыргызстанга туштук. Амин. Мусулмандардын камагына. Амин, амин, амин. Сизге мындай суроо берейин дегенде, менин баягы ашказаным өтүм ооруйт да негизичи, анан орозо кармайм. Анан кийинки жумада мен бир уяттуу жерлерге бармакчы да, мындай чоңдордун арасында бир жыйналышка. Анан ошого баягы оозумдан жалпы жеткизбесин деп оозумду ачып алсам болобу же ооруя калам ошол жерде? Жок, андан көрө жакшылап жууп алыңыз, жанагындай чече турган чачып башка бир нерсе кылыпчы. Жок, жууп эле атам, жууп атам. Анан түшкө чейин нормально кетип түштөн кийин ошо болуп калат да, бир оозумда бир даамдар пайда болупчу. Ал бардыгында боло турган маселе. Ошондон тартынып атам. Жок, антпеңиз, ал үчүн ачылбайт. Ошон үчүн айткан пайгамбарыбыз алейхиссалам, Рамазан айында бул оозуңуз таза болгон үчүн эмес, балким баш казан бош калган үчүн келет да. Ошол жыт биз жаман көргөн менен Кудайдын астында мистин жытынан дагы жакшыраак болуп эсептелет. Ошого антпеңиз, сиз сагыз чайнап же башка кылып мындай даамы кетип калган сагызчы же ошо таң чайнап атам. Ооба, бирок мындай кечинде чайнап жана даамын кетирип койгон сагыз болуш керек да. Макул. Анан экинчи дагы бир туром да, мен бир досум эме сапыр орозго бармабайт да. Анан мен айтам да, орозго бармасам болот, кичине Кудайга ибадат кылыш керек. Силер ушуга ишенесиңерби? Бул просто адамдарды күнөө кылбасын деп эле бирөөнүн бир коркутуп жасап койгон закону дейт да. Анан мен ал антип айтсам, Кудайдын алдында чоң күнөө батасың дейм биринчиден. Анан экинчиден ал элдер бизди орозочуларды орозону оозубузду ачып чакырат да, баягы кызды да кошо баягы дускандар чыкырат, баарына эле барат, бирок ал эч кимден деле оозун ачырбайт, бирок ошол тууралуу туурам эмес ушуга эми бара берсин, барганда сөзүңөрдү угуп жанагы казанга жакын болсун көз чыгат дейт да. Анан жакшынын шарапаты жамандын кесепети, сизге окшогон жакшылардын шарапаты менен барып ыйманга кирип келсе ажеп эмес. Ошентип айткан адамдар ыймандан чыгат урматтуу бир тууган. Анткени орозо рамазандын парз экендиги моюнга албаган адам бул мусулман эмес деп эсептелет. Анан кээ бир адамдар ушул чубагы ажы качан болсо эле бул болбойт дей берет да. Анан кийин мындай бир молдо деген мындай бир болот деп айтыш керек, анан качырбаш керек палан түкүн деп мындай бир ошондойлорду каалагандар бар да. Жанагыдай адамдар ушундай да, өздөрүнө жага турган шарият айтып берсең жакшы молдосун дагы, аларга жакпай турган болсо сен жаман болуп каласың урматтуу бир тууган. Ошон үчүн эскерте кете турган маселе, адамдын нааразылыгы эгерде шаритка каршы келсе эч кандай ал кызыктырбаш керек. Биринчи иретте Кудайдын ыраазылыгы болуш керек. Эгерде Кудайдын ыраазылыгы үчүн жашай турган болсок, анда бардык адамдарга биз туура мамиле кылган болобуз урматтуу бир тууганым. Анан эле мындай адамдардын көңүлү экен деп шариятты бурмалап айтсак, анда бизди Кудайдын кусуру уруп кетет. Кудай таалам шерменде кылбасын. Орозоңузду кармаңыз, антпеңиз урматтуу бир тууганым. Орозодо жанагыда жаңы сагыздар чайнаганда шилекей менен даамы кирип кетет, орозо бузулат. Эгерде сиздикинде шарт болуп калса, ошол мурда чайнап даамы кетип калганды жанагыдай бир жити менен гана калса, ошону чайнап убактылуу чайнап турсаңыз болот. Сиздикинде өтө кысталыш абалда болбосо тишиңизди кайра кайра чайкап жуу, ошентип барыңыз. А бирок ошон үчүн узачканга шарият жол бербейт. Ал эмес, бул жыт Кудайдын астында мистен дагы жагымдуураак жыт болуп эсептелет. Ошого сиз сооп аласыз.
Анан кээбир адамдар орозо кармагандар козуңу жууп алчы деп айта берет, андай эмес. Ал орозо оз сасык болгондон эмес, ал жанагы ашказан күңдөй бош калгандан боло турматтуу бир тууган анын сөзсүз түрдө акыбетин албай койбойт. Мисалы үчүн бир адам машыгып кызайба тердесе, анын жаман көрбөйбүз го, машыгып тердептир деп. Анан болбосо башка бирөө сен сасып кетипсин тердебе деп айтышы мүмкүн эле да. Бирок ал ошо машыгат, анткени ден соолугу жакшы. Ошол сыяктуу орозодо келген айрыкча түштөн кийин келген жыт бул ден соолуктун жакшы болушуна себеп боло турган маселе. Орозо кармагандар мындан чүнчү башка болбош керек. Албетте анан баргин кылат оозуңуз үйлөбөстөн ошондой мисвак деген нерсе бар, жанагыдай жыгач таякча, ошондон алып тишиңизди тазалап турсаңыз иншаалла ошол жанагыны кетирет. Жанагы бир тууган кайтарым сагыз дамырды ошол мисвак сатып алып туруп, ошону менен тишиңизди эртеде кеч тазалап турсаңыз, кечке мисалы үчүн ошол жанагы жыттарды кетиргенге иншаалла себепчи болот. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Кулак сизде. Салам алейкум ва рахматуллах ва баракату. Алейкумассалам, кама жаксы? Алхамдулилля, өзүңүздөр? Алхамдулилля, Алла ыраазы болсун сиздин Аллахына сабактарды көргөнүңүз. Биз Аллахтан жалаа табам. Кулак сизде таксырым. Биз мен аялым немеси ооруганда өзү ооруп жатканда ооруп жатган элек. Анан мисалы орозо кармагандарда бир жөнлө болбой калды, сонун сизден сурайын дедим эле кандай кылсак болот деп. Оорукчамы, же жөн эле арыкпы? Өз ошол эмес, бардыгы жакшы туруп бар. Орозо кармагандар эмне мындай үлдүрөп калдыбы? Мамай болгондо болсо мага барып калды да так. Эгерде доктурлар менен кеңешсең, эгер доктурлар оорукчан болуп калып коркунучу бар десе, анда бул адамга ооз ачканга туура келет. Аны баксаңыз болбойбу мындай жөнгөндөрү деле? Өзүңүз үнүңүз жакшы эле чыгып атат, жалап атат болсоңуз. Доктурга барыш керек. Аны мындай жанагыдай, мындай да караңыз, карышкын жанына козуну байлатып чөп салсаңыз деле козу арыктай берет экен. Ошого мындай кайне жерлери, кайненелери мындай зучу кылган жери жокпу? Мындай жиркилдей берсеңиз деген сөз да. Тамак бар болуп кээде ушундай шарттар ыңгайсыз болуп калса адам семирбей калышы мүмкүн. Адамдын көңүлүн көтөрүш керек. Көңүлүн көтөрүүгө аракет кылыңыз, макулбу? Эми сизге жакшы болот да, кээде балким өзүңүздөн ушундай болуп калышы мүмкүн. Айтор жакшы аракет кылыңыз иншаалла. Дагы бир угарманыбыз бар, кулак сизде. Угарман. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Орозоң кабыл болсун. Бирге болсун, Кудайым кабыл кылсын. Менде мындай бир суроо бар эле. Мен жакында таксига киргем да. Бул убакыт менен иштейбиз. Ар бир тыйынына чейин кайтарып берем да, негизи удачы жок болуп калса ачкы менен берип коем. Узакка барсам мага ошондо таксист өзүнө заказ алып баягы шабаш кылып отуруптур да. Кылам десем бирок айдап туруп завершить кылып асып койгон, акча түшүп калат деп мен ошондой болуп калды да мененкичи. Кийин ойлонсом бул мен уруз курган сыяктуу болуп калбадымбы? Орозо анда тең боле мурандай мен орозомун анан кабыл болобу? Ошол алдап алган тыйын арам болот албетте. Эми орозо бузулуп кетпейт, аны менен бирок орозонун соого кетип калат, тооба кылыш керек. Ошол акчаны эсине кайтарып беришке, эсин таппай калсаңыз садака кылып кембагалдарга беришиңиз керек болот. Анан ошол эле моментте баягы коюу акчалар менен жүздөйт да. Анан бир заказ аткаргандан кийин сага бонус катары берет. Мен ошол 3000 сом которлодой мен. Ал адал, ал дурус. Ага тиги эмне айтпайт, э? Жок, ал жакшы нерсе. Ал сиздин кылган кызматыңызга берилип аткан компаниянын сыйлыгы акысы деп айтсак туура болот. А бирок тиги бонус дагы 54 сом бонус дагы ошол тиги компаниядан которулду да. Жок, ошо аны сиз садака кылып берген, ошо менен аны эсеп чотун бүтүргөн болосуз. 3300 сом ал тиги адал болуп калат да. Ооба, өзүңүздүн акчаңыз, сыйлык акчаңыз. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Бактылуу болуңуз, Кудай таалам кабыл кылсын. Айта кете турган маселе, биздин Марал FM'ди эң көп угуучулар биздин таксисттерибиз. Кудай таалам таксисттердин баардыгына жакшылык берсин, урматтуу таксисттер. Сиздерге бериле турган мүмкүнчүлүк дайыма Марал FM'ди ачык кылып койсоңуз, айрыкча биздин сабак болгондо ошол силердин угармандар шариаттан угуп жана силердин клиенттер жанагы жүргүнчүлөрүңөр бир амал кылып калса силерге сооп жазыла берет. Эгерде жанагыдай ызы чыгыр болуп аткан учурда дисттерден коюп коюп адамдарга бир мындай бир
дават кылып калган аракет кылсаңыздар, албетте сиздер ошол пайгамбардын сөзү бар да, аддалу алал хайри кафаилихи. Жакшылыкка далалат кылып көрсөткөн адам, ишарат берген адам ошол жакшылыкты кылган адамдай. Мисалы үчүн Абдышүкүр ажы же муфтибиздин сабактарын коюп койсоңор, ошону угуп тигилер сооп алса, силер ошол Абдышүкүр ажы менен тиги муфти алган соопторду кадимкидей алган боло бересиңер. Демек, силерде дайым аудитория бар. Анан сырткары силер ушул сабактарды угуп, анан угуп эле тим болбостон амал кылган аракет кылыш керек. Ар бир адамга жумшак мамиле кыл, айрыкча жалгыз жарым аялдар түшүп калса, аларга тийишпестен, аларды мындай бир көкөрөк башына карабастан, аларга мындай сиз деп урматтап мамиле кыла турган болсоңор, урматты бүртү жакшы болот. Жана ошондой эле жанагы силердин кардарларыңа түшүп кеткенден кийин карап, эгерде алардын капчыгы же сумкасы калып калса, дароо бергенге аракет кылгыла, урматтуу бүртү ганым. Машинеңе дайыма таза сактап, тамеки тартип тартпастан, ошол келген адамдар кардарларыңа жийиркенбей турган абалда боло турган болсоңор, бул силердин чыныгы момун экениңерден иншаалла кабар берет, урматтуу бүртү угандарым. Дагы бир угарманыбыз бар, урматтуу угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракат. Кудайга шүгүр, рахмат Аллах. Мен берем деген, мен өтүмө таштоп, өтүмө алдырып операция болгон эле да. Ошо көптөн бери, ошо операция болгондон бери өзүмдөн жакшы кармай албайм. Ага чейин балалыгымдан жакшы кармап жүрдүм эле. Ошо күнөкөр болгонбу, чыдап кармашым керекпи же кандай башка? Эгерде сиз кыйналып кала турган болсоңуз, анда кармабайсыз. А бирок доктурлардан кеңешип көрүшүңүз керек. Эгер алар орозду кармаба десе, анда кармабаганга туура келет. Доктурлар ар түрдүү айтат, бирөөсү кармаганга такыр мүмкүн эмес деп, бирөөсү кармай жүрөм дейт. Намаз окуган мусулмандардан, мусулман доктурлардан сураш керек. Адис боюнча, адис боюнча. Негизи өт жок болсо орозо кармаганга мүмкүн бе операция? Мен доктур эмесмин го. Мен доктур, мен мисалы үчүн мен азыр бөйрөгүмдө таш бар экен деп кече орозонун башында доктурга жатып чыктым бир жума. Анан орозо кармап, башында кармай албайттым, кыйналып аттым, анан кийин кармап атам да, ушундай абалга жараша деген. Ошон үчүн ден соолук ар кандай. Ошондуктан эгерде сиз кармап атканда кыйналып, ошондон бир оорукчан болуп кала турган, ансыз эле оорукчан болуп атпайсызбы? Кыйынчылык болсо анда орозо кармаганга тыюу салынат сизге, тыюу салынат. Оозум кургап алсырап атам да, орозо кармагандачы. Эми орозодо бардыгыбыз оозубуз кургап алсырайт. Эртең менен сууну көбүрөөк ичесизби, жокпу? Көбүрөөк ичем, бирок мага тоюп жегенге мүмкүн эмес да, бир күндө аз аздан беш чогуу тамак. Суу ичкенгечи? Суу ичкенге мүмкүн. Ошону эртең менен тамак жегенде сарылыкта сиз суу ичиңиз дагы, сууга бир аз туз салып коюңуз, бир азыраак, көп эмес. Анан ошону ичсеңиз ооба, азыраак тузду. Ошол кечке чейин аракет кылып көрүңүз, макулбу? Анан болбосо ача бересиз. Рахмат, бактылуу болуңуз. Кудай таалам перзенттериңиз жакшылыгын сизге, баарыбызга перзенттер жакшылыгын көрсөткөн болсун. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кудайга шүгүр. Айтыңыз. Апам 18 жылдан бери орозо кармайт да. Анан өзү баягы 20 жыл больницада иштеген. Практикада сизге адреса бар, заман салып менен жок эмес беле, мына кол менен жайып, кол менен эмес беле го. Анан азыр баягы күн бүл көргөндө чеденонун ичине ооруйт да, кулагы да ичине начар, анан көзү да ичине начар. Бирок ошол жерге 18 жылдан бери каралып келе атат. Албетте, Кудайым кабыл кылсын орозого. Биз эми кандай десем, кээ бир адамда орозонун жандын жыргалчылыгы акырет үчүн кармайбыз да, кыямат кабарында Кудайдын астында бир нерсе менен барыш керек го акыры. Бул Кудайдын парз, урматтуу бир тууган. Кааласа каалабаса кармай турган маселе. Бул каалоочулар кармай турган, магазинге сатып ала турган товар эмес да, бул деген милдет биздин мойнубуздагычы. Ошондуктан алы жетип аткан болсо, жарай турган болсо кармаш керек болот. Бул Кудай пар. Өткөндө бирөө сурап атпайбы дедим, бирөө эмес, мына Үмүт айым кабарлардан биздин улуу урматтуу президентибиз орозо кармаш керекпи же бул киши бошотулабы деп. Жок, падыша болсоң, падыша бол, кайырчы бол, баары бир өлүм үчүн бирдей сенин катарың дегендей, баарыбызга орозо карм урматтуу бир тууган парз болуп эсептелет. Доктор Назар Алиевке деле, президентке деле, Атамбаев Алмазбек Ашаршеновичке деле, анан мындай жөн эле мисалы үчүн жанагы дагы үйдө кароолчу болуш деген адамга деле бардыгына бирдей эле орозо кармаган парз болуп эсептелет. Эгер жараса албетте. Рахмат, бактылуу болуңуз. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Айтыңыз. Үйдө ит бар да биздечи? Анан мечиттеги жаныбыздан жайгашкан алкан эле. Мечитте 5 мал адам болсо, итигин дагы адам баарында улуйт да, ошону кандай түшүнүп болот? Улуганы ошол жанагы шайтанды көргөндө ит улуйт да. Азан айтылып шайтан качат деген сөз.
Ошо ит бар жерге периштелер кирбе, шайтандар толуп алат да. Ошонун үчүн жана шайтандар качып атканын көрүп, ит улуп аткан кербез, урматтуу бир тууганым. Деги ит баккынга силерде муктаждык бар же жөн эле мындай коолчулукка багып алгансыңарбы? Жөн, үйдө ит болуп жүрүп кетсиңдерчи. А, ундай уурлардан коркунуч болуп калса, ат жаман адамдардан коркунуч болуп калса, ана баккынга туура келет да. Анан жөн эле үрүп турсун деп, чынчы сайрап турсун дегенде жана кекили килип алгандай кылып багып алган бул туура эмес. Анан жанагыдай айрыкча мына жаңы коңуш жашап аткан учурларда үйгө уурлар келип калат, башка болот. Эртең менен чыкканда тиги бекинип калган болушу мүмкүн, анан кол салып бериши мүмкүн деп коркуп, мындай кабар берип, белги берип турсун деп ит баксаңыз, күчүк баксаңыз, анда уруксат болот да. Анан бирок бардыгы бекем болуп, эч кандай муктаждык болбосо, жөн эле бага берсе, шарият буну көтөрө албайт. Аңчылыкка, уучулукка, мал чарбачылыкка жана кароочулукка гана максатта багылыш керек ит деген жаныбар. Эгер ошондой болсо зыяны тийбей турматтуу бир тууганым. Анан үкөл пүкөл да сайдырып коюш керек, анткени ит деген байланып тура берсе кээде мындай кыжарат болгондон деле улуганга балким туура келип калат. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Угарман. Угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Мындай суроо бар да, азыр Кыргызстанда деле эми дагы чет өлкөлөрүндө деле Smartrich деген компания аябай катуу кетип атат, өнүгүп баратат деп айтсам болот. Бул Кыргызстанда негизделген компания болуп, жетекчи кыргыз бала болуп атат. Анан өнүгүү үчүн баардыгы кыргызстандыктар колдогонун атат, бирок анын планы сетевой маркетинг болуп атпайбы? Ушул жөнүндө айтса беле, иштегенге макулдук бербеле, жөнүндө продукциясы халал деп айтышты. Эмелер деле бар экен, тастыктоочу сертификаттары. А бирок иштейин десең, сетевой маркетинг болуп атпайбы? Бирок айтымында бул Чубак Ажы менен Муктилек Арстанбеков экөө эме кабыл фатвасы бар дегендей айтышып атышат. Ошол жөнүндө сиздин чындыгында кабарыңыз барбы деген суроом да. Урматтуу бир тууганым, ошол базарларды кыдырып адамдарга айтканда ошол Чубак Ажы биз менен иштейт деп менин бир тууган карындашым базар коргондон чалып айтат да, аке иштеп атасызбы деп. Жок, ал жалган сөз. Эч кандай сетевой маркетингтердин бирине дагы фатва берген эмеспиз жана иштеген дагы эмеспиз. Аларды болбойт деп айтып келебиз. Мына ошондой кылып атканы бул арам. Бизге келип сураганда биз продукциясы жакшы экен, анан айтып бер десең эле бирнекени божурап айтып беришет. Анан кийин ошондой болсо кандай болот экен деп эле бузатабыз да. Эгерде фатва бере турган болсо кагаз жүзүндө бермекпиз. Ошондуктан Smartrich жана башка компаниялар, ИПАР же ушуга окшогондор келип алып, анан Чубак Ажы ушуну адал деп, же болбосо ошол эле Гербалаев келип алып жанагыдай сетевой маркетинг боюнча өздөрүнүн системасын айтса, ага биз макулдук берген эмеспиз. Бирок булардын продукцияларын пайдаланып жүрөбүз, урматтуу бир тууганым. Жалган айтышат, жалган айтышат, жалган айтышат, жалгандын казаны, калптын казаны кайнабайт деген пайгамбар алейхиссалам айткан, момун адам жалган сүйлөбөйт деген, жалган айткан күнөө, шермендечилик, Рамазанда ого бетер күнөө. Кудай таалам ушундан сактасын баарыбызды.